Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандай бир проблема менен сиз бизге кайрылгансыз? Менин проблемам эң биринчи температура и купероз болчу беттеги. Постоянно температура этип, кызарып турчу бетим. Буюрса, 100% эмес, но кичине айрылдым десем болот 80%ке. Кожам кургады, кызыл точкалар аябай көпчүлүк кеткен. Прям это меня раздражать начало. Косметолог барып, бетти тазалап да көрдүм, но алар лечение кылышкан жок, конечно, бир сыйра процесс чистка лица болду. Почему то силердин косметикаңар ближе к сердцу болду да. Улам улам сурап, ценаларын эметип, Ютубтан тоже көрүп процесстерин, кандай уход косметика бар, кандай колдонуш керек. Ошондон силердин базовый уходовый косметикасын алдым. Мага жакты десем болот, жакшы результат алдым. Беттерим кичине болсо да жакшы болуп калды, температура теткени жок болуп калды. Чоң рахмат силерге. Рахмат, эжеке. Косметика чыгарганыңарга, ошо Кыргызстандын климатына ылайыкташтырганыңарга дагы. Чоң Рахмат чоң. Рахмат, эжеке.